Фарид Ниязов менен Икрамжан Илимьянов форумдун имаратында министрлерди, облус жетекчилерин жана башка мамлекеттик жогорку кызматта иштеген чиновниктерди кабыл алып жатат деп күнөөлөгөн президенттикке талапкер Тимир Сариевдин бүгүнкү билдирүүсү интернет айдыңында жарыяланды. Саясатчынын айтымында бул Сооронбай Жээнбековдун административдик ресурсту колдоп жатат дейт Тимир Сариев. Азыркы мезгилде мыйзамга ылайык президенттикке талапкерлердин толук кандуу каттоосу жүрүп жатат. Үгүттө учурудагы баштала элек, бирок ага карабастан күнүгө форумга иш убактысына карабай улам-улам ар түрдүү министрлерди, губернаторлорду, мэрлерди жана башка жетекчилерди бийликчил партиянын талапкерине иштегенге ачык эле мажбурлап жатышат. Бул ишти Фарид Ниязов жана Икрам Илмиянов экөө алып барып жатышат. Бул жумуш жыйындарында өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков өзү дагы маал-маалы менен катышып калып жатат. Ушуга байланыштуу мен прокуратурага жана борбордук шайлоо комиссиясына кайрылат элем. Мындай мыйзамды одоно бузулуп жаткан фактыларына, алардын ыкчам түрдө көңүл буруусуна жана мындан ары мындай нерселердин болушуна жол бербешине камсыз кылып берүүсүн талап кылам. Андан тышкары Сооронбай Жээнбеков чукуларда ыйгарым укуктарын өткөрүп берсин. Анткени ал өзүнүн өкмөт башчылык кызматтык абалын кеңири колдонуусун токтотуусу керек. Мен борбордук шайлоо комиссиясына кайрылат элем. Калыстык жана таза шайлоо үчүн бардык талапкерлерге бирдей шарттарды түзүүсүн камсыз кылып берүүсү керек эле. Абакта отурган талапкерлердин дагы алардын кыргыз тили боюнча тестирлөөгө катышууга толук укуктары бар. Анткени алар сот тарабынан соттолуп элек жарандар. Алардын шайлаганга жана шайланганга толук конституциялык укуктары бар. Бирөөлөргө алар жакпаса дагы мыйзамдын алдында баары тең, бирдей болушу керек. Ошондо гана эл адилеттүү тандоо кыла алат жана ачык шайлоо өтөт. Темир Сариевдин билдирүүсүн такташ үчүн талапкердин штабына байланышканыбызда өзүн эксперт менен деп тааныштырган Талат Нарбаев бизге интервью берди. Почему Сариев именно сейчас задал этот вопрос? Темир Сариев эмне үчүн азыр ушундай билдирүү жасады деген сурооңузга мынтип жооп берем. Темир Сариев талапкер катары БШКга мыйзамдуу түрдө катталган. Ага ылайык ал шайлоо күрөөсүндө төлөп койду. Керектүү санда кол да топтоп келип тапшырды. Жана алгачкылардан болуп шайлоого катышуу туурасында күбөлүк алган. Ал башка талапкерлер сыяктуу эле президенттик шайлоону тынч жана адилеттүү өтүүсүн каалайт. Ошондуктан ушундай билдирүү жасады. Кыргызстанда биринчилерден болуп президент бийликти өз каалоосу менен өткөргөнү жатат. Бул жакшы нерсе. Форумдагы жолугушуулар өтүп жатканы билдирүүдө айтылган. Ага губернатор, мэрлер жана министрлер келип жатканы да чын. Ал жолугушууларды Фарид Ниязов менен Илмиянов өткөрүп жатышат. КСДП саясий партиясына ошондой тапшырма коюлган. Мындай көрүнүш таза шайлоо эмес. Эң башында эле бийлик административдик ресурсту колдонуп пайдаланары белгилүү болгон. Анткени бардык талапкерлерге телевидение жана радиого чыгуу бирдей шартта түзүлбөй жатат. Так думаю. Может быть, Темир Сариев тараткан билдирүүдө БШК калыс жана таза шайлоо үчүн бардык талапкерлерге бирдей шарттарды түзүүнү камсыз кылып берүүсү керек деп жазылган. Ага ылайык БШК төрагасынын орун басары мындай ой пикирин билдирди. Текебаевдин даамыктуу өкүлдөрү бизге арыз жазган да. Биз жыйынга чыгарып, жыйынга карашыбыз керек. Жыйындан бул суроо каралып, чечим чыгарылып, анан кийин башка бүт мамлекеттик ишканалар, органдардын бардыгы биз айткан талаптарга, биз айткан жетемелерди ишке ашырыш керек деп айтканбыз. Бирок тилекке каршы көпчүлүк менен колдоого алынбай, бул суроо жыйынга да чыгарылган эмес. Биринчиден, экинчиден өмүрөкчүлүк кечирчисинин карамактуу өкүлдөрү сотко каралып, соттон чечим чыккандан кийин соттун чечими бизге баарыбызга мыйзамда көрсөтүлгөндөй бүт мүчөлөргө таркатылат элек. Кайрадан чындап элем менин коллегаларым айтканына кошулам. Биз муну коллегиалдуу кайрадан карап соттун чечимин, анан эми борбордук шайлоо комиссиясынын атынан бир позицияны айта элекпиз. Бул суроонун бардыгы эмнеден туулуп жатат? Баарыңар билесиңер, биздин ушул 2-3 талапкерибиз кылмыш ишин кылды деп шектелишип, анан кийин камакта кармалып жатышат. Мыйзам боюнча, конституциялык мыйзам боюнча, президенттик шайлоо боюнча мыйзамда камакта кармалган жерлер же болсо орусча место лишения свободы деген түшүнүк ачылган эмес. Ошол себептен биздин коллегалардын айтымында, көпчүлүктүн айтымында биз ушуга өзүбүз тыянак берип, ушул кишилердин укуктарынын сакталышын камсыз кылгандан алыс болушубуз керек, себеби дегенде мыйзамда каралган эмес. Темир Сариевдин эртең мененки билдирүүсү социалдык тармактарда кызуу талкууга алынып, алгачкылардан болуп адвокат Искен Афиджанов өз оюн айтты. Темир Сариевдин бул билдирүүсүн толук колдойм.
мурунку бийлик бүгүнкү күндө өз ишин баштады. Мындайча айтканда административдик ресурс, укук коргоо мамлекеттик органдары жана БШК президенттикке талапкерлерди каттоодо юридикалык жактан баарына бирдей баа берилиши керек. БШК калыс жана таза шайлоо өткөрүү үчүн баардык талапкерлерге бирдей шарттарды түзүүсүн камсыз кылып бериши керек. Абакта отурган талапкерлердин да алардын кыргыз тили боюнча тестирлөөгө катышууга толук укуктары бар. Анткени алар сот тарабынан соттоло элек. Темир Сариевдин бул билдирүүсүн туура деп эсептейм. Сооронбай Жээнбековдун шайлоо штабынын башчысы Фарид Ниязов Темир Сариевдин билдирүүсүнө түштөн кийин жооп кайтарды. Ал Сариевдин билдирүүсүн өзүнө көңүл бурдуруу аракети катары бааларын айтты. Бул билдирүү күчтүү атаандаш аркылуу өзүнө көңүл бурдуруу аракети. Бул кадимке эле пиар технология. Форумга аткаминерлер иш учурунда келип жатат деген негизсиз. Биз жолугушууларды уюштурбайбыз. Иштен тышкары келгенге алардын укугу бар. Келбегиле деп чектей албайбыз. Темир Сариев өз билдирүүсүндө Сооронбай Жээнбековдун башка талапкерлер сыяктуу эле шайлоого бирдей шартта катышуусу керектигин айтып, тез аранын ичинде премьер-министрлик кызматынан кетишин талап кылды.